Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 19-июль 2025-жыл. Экранда турган ушу килейген уй сатылат, достор. Караңыздарчы, өтө жоон уй экен, көрүңүздөр. Туугандар, ушул уй бешинчи тубут, бооз, мына деп турат. 9 айдан өтүптүр, туугандар. Бир жумада тууйт дейт ээси. Өтө жоон уй экен, желиндери жумшак. Мына, соскаларын да көрдүңүздөр да, туугандар. Мына, узун узун болгон, төртөө тең иштейт деп жатат, достор. Туугандар, бул уйдун баасына келип токтолсок, достор, ушул уйдун баасы 220 000 сом. Өтө чоң уй экен. Ала Тоо швиц породасындагы ушул уй. Алдыда дагы момундай уй бар, туугандар. Биринчи туут, торпогу 3 айлык, эркек музоосу өзүнчө сатылат. Алдыда аны да көргөзүп беребиз. Ушул уй бир ай болуптур бооздугуна, бир ай бооз экен, туугандар. Карап көрүңүздөр, экинчисине бооз, жаш уй экен. Баасы, достор, 230 000 сом. Мына, караңыздар, ушундай уйларды издеген бир туугандар, көрүңүздөр. Төрт эмчеги тең иштейт экен соскалары, туугандар, сүт чыгат. Ээсине чалыңыздар, доставкаларын уюштуруп беребиз деп жатат, туугандар. Бул уйлардын адреси: Чүй облусу, Жайыл району, Кара Балта, Панфилов айылында. Доставкалар болот сөзсүз түрдө. Бир адам алса, аны дагы сүйлөшөбүз дейт, түшүрүп берет экен бааларын. Жалпы саны төрт баш деп койсок болот. Биринчи уюбуз жанакы чыккан, андан кийин ушул. Мына, сүт каналдарын дагы көрүңүздөр, туугандар, карап көрүңүздөр. Андан кийин өтө чоң бойлуу кунажыныбыз да бар, алдыда аны да көргөзөбүз. Кунажын букадан кача элек. Анан 3 айлык эркек торпок бар. Достор, биз менен болуп, каналды колдоп, тырс тырс лайктардан уруп туруңуздар. Баасы 230 000 сом, кеми болот сөзсүз түрдө. Көрүңүздөр. Андан кийин мынакей ушул кача элек кысыр кунажын сатылат, туугандар. Өтө бойлуу экен, мал кылганга жакшы, туугандар. Дыйкандан сатылып жатат. Эгерде алам деген бир туугандар чалып байланышыңыздар, номерин коюп коебуз. Мына, ушундай келишкен, бойлуу, арка жагынан да көрүңүздөр, өтө жоон кунажын сатылат, туугандар. Мынакей, караңыздарчы. Бука койсо болот же осеменение кылсаңыздар болот, туугандар. Эттүү кунажын. Мынакей, алды жагынан дагы көрүңүздөр, ушундай болгон кашка. Швиц Ала Тоо дейт породасын. Биз бербеген маалыматты ээсине чалып, алам деген бир туугандар чалыңыздар. Бул кунажындын баасына келип токтолсок, достор, баасын 150 000 сом сурайт ээси. Достор, туугандар, мына, желиндерди дагы көрүңүздөр. Бул букадан кача элек. Арт жагынан дагы көргөзүп берип атат, достор. Жоош кунажын экен. Мынакей, желиндерин дагы карматып атат, достор. Туугандар, караңыздар. Букадан кача элек, дагы бир ирет айта кетели. Өзүңүздөр каалаган букагабы же осеменение кылсаңыздар болот ушул кунажынды. Бойлуу экен, достор, бирок ал жагын сураңыздар ээсине чалып, бою канча чыгат. WhatsApp менен да сүйлөшсөңүздөр болот алыста бир туугандар. Анан кийин могу жанакы биринчи тууган кунажындын баласы, ушул торпок өзүнчө сатылат, эркек. Эгерде кимде ким малдыкка, породага алам десе, тукумдука, ушул музоону өзүнчө сатам дейт. Эркек торпок, 3 айдан ашып калган. Баасы 90 000 сом сурайт, ал жагын сүйлөшөсүздөр. Мына, ушундай болгон уйлар сатылат. Кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Бир алам дегендер болсо, чалып байланышып көрүңүздөр. Дүңүнө кеми жакшы эле болот дейт. Алган адамга буйруп, насип кылсын. Мына, ушундай үч баш, анан музоо.